Кийинки сөз Кенжебай Оманкан Батырбекович берилет. Рахмат, урматтуу турага, саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар. Сокулук округу Кенжебаев Оманкан, Алмас Акунжанович. Мен баягы күнү маселе көтөрүлөм, бул жана кыргыз авто жол боюнча ушу Минтранстын жумушу начар жүрүп депчи. Рахмат, бүгүнкү күндө счёттор ачылып, кыргыз авто жолдон уже дептер иштей баштап, жолдор салына баштаптыр. Анан мага берген сөздөрү боюнча Жаңгара чайылы титулга кирип бүтүп атат, андан кийин Сокулук төш булак жолу дагы салынып атат. Буга рахмат. Менин башка бир Алмас Акунжанович маселем бар эле. Сокулук району билесиздер, бул клубника менен малинанын родинасы да эң негизинен. Быйылкы жыл эми Кудайга шүгүр, аба ырайы да жакшы болуп атат, урожай да жакшы, экспортко да кетип атат. Бирок бүгүнкү күндө ошол биз өстүргөн клубниканын баасы түшүп атат. Мен былтыр ушул жерден суранды элем айыл чарба министринен, сөзүн беришти эле, бирок аткарышкан жок. Күнтүү, кызылтуу, саз айылдарында биз суранды элек эки бир логистика салып берсеңиздер депчи. Ошол топ-топ анан ушу экспортко жөнөткөн боюнча клубника малинаны. Бүгүнкү күндө баасы түшүп дыйкандар ичинде кыйналып кетиши мүмкүн, ушуну көңүлгө алсаңыздар. Бизге бир логистика, жанагы сүйлөшүп эле контейнерден холодильник коюп берсеңер бир деген суранды элек. Ушуну бир көңүлүңөргө алып койсоңуздар, Алмаз Акунжанович ушуга бир протокол тапшырма берип, ушу клубника малина боюнча логистиканы ушу ойлонуштуруп берсеңер деген суроону сурап атам. Анткени бүгүнкү күндө билесиңер, ушу күнтүү, кызылтуу, саз биздин өйдөкү Сокулуктун айылдары жалаң ушу клубника малина менен оокатын кылышат. Ушуну бир көңүлгө алып берсеңиздер. Рахмат. Рахмат, Оманкан Батырбекович. Мен общий эле баардык депутаттарга айтып өтөт элем да, могу протокольный поручение деп атпайсыздарбы? Аны биз беребиз. Комитет контролдойт. Андан көрөк ар бир депутат өзү чалып, өзү контролдосо, менин оюмча бул жакшы болот да, түзүрөөк, батыраак болот да иш негизичи. Ар бир иштичи. Сиздер айтып коесуздар, биз протокольный мына комитет чечим чыгарып берет, комитет анан алар менен иштейт, ал эмеси жок да мындайчы. Мен ойлойм, депутат түздөн түз ошолорго чалып, ар бир тийиштүү маселе боюнча иштесе батыраак бүтөт да баардык нерсечи. Рахмат. Оманкан Батырбекович айткан боюнча протоколдук тапшырма бериңиздер.